أحسن الله إليكم. يقول السائل: أحيانا أقع في ذنوب في Сизден Аллах ыраазы болсун. Мен жалгыз калганда кээ бир күнөө иштерди жасап коем, бирок башкалар мени түз жүргөн киши деп билишет. Мындай абалда мен эки жүздүү болуп калбаймынбы? Аллах Тааладан корккун жана ички сырткы абалыңды оңдош үчүн напсиң менен күрөш. Ар дайым өзүңдү ыйманга чакыр жана Аллахты көп эсте. Ошондой эле Аллах Тааладан дуба кылып, абалыңды оңдоосун сура. Сен кылган нерселериңен да кичинекей амалдардын себебинен эки жүздүүлүккө туш болуп калуудан сахабалар коркушкан. Сахих Муслимдеги хадистегидей, Ханзала аттуу сахабанын окуясында Ханзала өзүн мунафык болуп калдым деп айткан. Абдуллах ибн Аби Мулайка айткан: «Мен 30дан ашык сахабанын эки жүздүүлүккө кирип калбайм деп корккондорун көргөнмүн». Пенде ар дайым эки жүздүүлүктөн сак болуусу зарыл жана Аллах Тааланын алдында күнөөлүүлүгүн, кемчиликтерин сезип, өзүнүн напсиси менен күрөшүп, абалын оңдоого аракет кылсын.